Бишкекте саат 12. Баскан жол. Талант. Эмгек. Ааламды камтыган чоң өнөр муштумдай жүрөккө сакталат. Кубаныч жана кайгысы, ачуусу менен таттуусу, жемиши жана жеңиши. Күн чубак. Иш күндөрү саат 12-ден 13-кө чейин Кыргыз радиосунда. Арбаңыздар, ардактуу радио көрөрмандар, Кыргыз радиосу түз эфирдеги Күн чубак уктуруусун баштайт. Бүгүнкү уктурууга Калый Молдобасанов атындагы Улуттук консерваториянын композиция кафедрасынын доценти Мукаш Абдраев жана Таштан Эрматов атындагы сыйлыктардын лауреаты композитор Таалай Доронов таланттуу шакирттер менен катышууда. Уктурууну Гүлмира Кулжабаева алып барат. Режиссердик кызматта Асан Алиев жана Адилет Артыкбеков. Биздин толкунда болуңуздар. Композитор Таалай Дороновтун Жеңгүл Исакованын сөзүнө жазылган Жүрөгүңдө жанайын аттуу ырын уктуңуздар. Кыргыз Республикасынын эл артисти Садыр Жумашев аткарды. Биздин студияда композитор Таалай Доронов өзүнүн таланттуу шакирттери, бүгүнкү күндө өзүнүн мукамдуу овондуу ырлары менен таанылган композитор Ишенбек Муктар уулу жана композитор Таалай Дороновтун классында учурда билим алып жаткан Керимбаев Элиман бар. Албетте, сиздерден да сунуш, пикирлер, суроолорду күтөбүз. 3916-10 жана 0705-6566-10 телефондору аркылуу биз менен акысыз байланыша аласыздар. Кыргыз радиосунун фейсбуктагы баракчасына дагы кайрылсаңыздар болот. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Рахмат. Эми Таалай мырза, сизден баштайлы. Мына сиздин өнөрканаңызда мына мен азыр эле тааныштырып кеттим, кандай деген таланттуу балдар билим алышкан, азыр дагы билим алып жатышат. Мына бүгүнкү күндө дагы ушул композитордук мектепте билим алган жаштар бар. Деги эле бүгүнкү күндө ушул композитордук билим актуалдуубу, кызыккандар барбы деги эле? Бүгүнкү күндө маекти ушундан баштайлы. Жалаң композиторлор чогулуп калыптырбыз. Мына мен консерваторияда иштегенме мына бир 10 жылга жакындап баратат. Ушуна башында бир мезгилдери чындап айтыш керек композицияга тапшыргандар аз эле.
азыр жылдан жылга көбөйүп атат. Бул да болсо ошо азыркы жаштар композицияга кызыккандыгынын белгиси. Андан башка дагы азыр мына көбүнчөсү Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайда ал жерде ошо композициядан кружок ачылган экен. Ошо Күрөнкеев көп даярдап атат да балдарды. Ал жакта да композиторлор даярдайт. Композиторлор даярдайт да. Же мындай ирим катарыбы? Аярда кружок ирим катары. Ирим катары. А негизи кызыккандар көп. Кызыккандар көп. Бир учурда ушул композиторлукка анан музыка таануучулук жагына барбай калышты эле да. Ушундай учур болгон. Ушундай учурлар болгон. Негизи эле бир мезгилдери мына элим бара музыка жөнүндө ойлоп эле баягы кара жанын багуу жөнүндө ойлоп калган да. Эми бул да болсо мен ойлоп атам ошо жашоочу жакшы жагына жылып баратат депчи, болуп баратат деп. Эми мына программа тууралуу айтсак да, биз баягы эле совет учурундагы биз билген программанын негизинде окуп келе жатабызбы же дагы кандайдыр бир жаңылыктар, жаңы табылгалар кошулдубу? Негизи ошол эле. Негизи ошол эле баягы советтер союзу учурундагы эле программа. Эми анча мынча гана кээ бир сабактарда мындай өзгөрүүлөр болбосо, негизи ошол эле программа менен кетип атабыз. Бирок эми музыка жазуу деген бул чыгармачылыкта албетте биз жаңы бир ыкмаларды, жаңыча бир техникаларды колдонууга аракет кылабыз, замандан артта калбаш үчүнчү. Эми мен кечээ мына ушу сиздердин астыңыздарда ушу интернет булактарынан дагы ушу композитордук билим берүү окуу жайларындагы бүгүнкү күндөгү ошол билим берүү системасы тууралуу дагы мындай бир маалыматтарды алдым да. Айрым өзгөчө батыштын баягы жогорку окуу жайларында атайы мындай бөлүмдөр бар экен, академиялык багыттагы композиторлор даярдоо, же болбосо прикладтык музыка багытындагы композиторлор даярдоо жагы бизде кандай? Туура айтасыз. Эми мына музыкада албетте бир жакшы жактары да бар экен. Эми мына академиялык дегенибиз ушул баягы салттык традиция болуп калган багытты иштегендерчи. Анан бүгүнкү күндө эми башка дагы бир жаңыча бир техникалар менен жаңыча бир то есть мектептер көп, багыттар көп да. Эми бул адамдын өзүнүн немесине ички табитине жараша болсо керек. Бул биринчиден тарбиясына жараша. Бирок негизги өзөгү баягы академиялык мектеп. Академиялык мектеп. Анан эми баягы кээде айтып атпайлыбы, ушу искусствого дагы бир залакасын тийгизген, менин оюмча кээде өтө мындай коммерциялашынып кеткен эле да музыканычы. Себеби азыр мына эстрадалык музыкада деле көп байкайсыздар, мына коммерция кандайдыр бир бизнес менен музыканы ушу бизнеске айланткан бир учурлар да көп кездешет. Бул албетте мындай олуттуу серьезный музыкага өзүнүн эмесин залакасын тийгизет. Эми биз жана прикладтык музыка дедик, кино, драм спектакль, мына ушундай жанрларга музыка жазуу багытында мен билем көпчүлүк баягы кыргыз композиторлору бул тараптан билим алышкан эмес. Бир гана композитордук билим менен анан кийин өздөрүнүн баягы таланты, өзүлөрүнүн аракети менен кино жаатында музыка жазып жүрүшөт, драм спектакльдерге музыка жазып жүрүшөт. Мүмкүн ушул тарабында үйрөтсө болбойбу деген сөз да. Эми бул жагын мен чын нерсе ойлонгон эмесмин бул жөнүндө. Бирок мен угушума караганда мына киного азыр жазып атышпайбы, ал жерде бул жерде биринчи кезекте ушу техниканы жакшы билгендер жазат менин оюмчачы. Себеби азыр мына киного музыка жазгандар көбүнчө эле азыр мындай электронный музыка деп коебуз, ошону жакшы өздөштүргөндөр жазып атат. Себеби анда программасы бар экен, өзүнүн ал үчүн ошо компьютерди жакшы билиш керек экен. Анан акыркы техника булар кандайча бир өздөрүнүн бир аракети менен үйрөнүшсө керек көбүчү. Ал эми бизде мына консерваторияда бул боюнча атайын мындай билим бербесе керек. Ал эми ушу сизден бүтүп кеткен баягы шакирттериңизден бар ушул тарапта эмгектенген? Мына бизден мына Элеман ушул жөнүндө жакшы билет болуш керек. Мына Элемандан сурасаңыз, Элеман эми баягы азыркы 21-нчи кылымдын жаштары да, буларчы техниканы жакшы билишет. Ооба, анан өзү дагы мына эстрадалык музыкаларды ушу компьютер менен жазып жүрөт, анан ушул жолдорун жакшы билет болуш керек. Азыр Элемандан сурардан мурда радио угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы, сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырсаңыз. Мен Алай районунан Гүлчай менен чалып атам.
талай дооронуп мен окучум. Талай кандай аркан эжекең ачылбаган тарихсыңар. Саламатсыздар. Саламатсың кагылайын. Азыр биниңди көлүп шундай чийинип жүрдүгүп чыгыш аракет кылдым. Сами дорон агайдын атасынын мектебинен бүткөн Сами дорон агайын менен бирге 15 жыл иштегенмин. Ушунчалык тоону музыканттагы эле эми көзөтүп кетти. Ушундай таалайдай балдарды ушундай тарбиялаган, кыздарды тарбиялаган эң жакшы музыканттар чыккан. Таалайга үй бүлөлүк бакыт калам, дагы көп чыгармалар чыгат, дагы көп-көп шакирттерди чыгаргалайын, үй бүлөлүк бакыт калайын, өз тийбесин, сөз тийбесин. Менде макпуратка жалынды ысырам, балдарыңа салам. Эртеңде кайтасың, суук көчөн, суук көчөн сактасын. Энелик мээрим менен эжекең амарткан эжекең кагылайын. Чын денсоолугуң болсун, эсен бол кагылайын. Рахмат сизге, рахмат. Анаркан эже окуткан мектепти бир аз эстеп кетпейсизби? Эми ушул мектеп жөнүндө айта турган болсом, мына Гүлчөдө, Алай район центри да, Борбору. Бул мектепти өзүңүздүн атаңыз эмгектенген. Ошол мектепти атам өзү ачкан экен угандачы. Ал мезгилде бир 60-жылдар болсо керек. Музыкалык мектепти. Музыкалык мектеп болгон эмес райондо. Жанагы ушу биринчи мектепти ачып, атам өзү ошол мектепте 30 жылдан ашык директор болуп иштеген. Директор милдетти аткарган, көптөгөн балдарды тарбиялаган. Бизде үйдөн баарыбыз ушу музыкага ошентип келгенбиз. Себеби атам баарыбызды ушу музыкага окутуп, менин агам ошол мектепте азыр директор болуп иштейт. Атамдын ордуна ошо киши. Азыр ошол мектеп атамдын атында. Анан агам болсо дагы ал дагы ошо искусство институтун окуган, Габойдон бүтүп кеткен. Жакшы мыкты, жакшы габай эсе эле, бирок ал азыр эми айылга кетип калып, кичине башка жакка кичине элементип кетти да. Ошо анан карындашым деле ошо баары эле музыкант. Дагы бир Дооронов Кубанычбек бар, флейтист. Ошо флейтист азыр айттым го, габайбыз. Анан бир туугандардын балдары деле, атамдын бир туугандары баары ошо музыкага келишкен да. Жакшы экен. Эми биз жана электрондук музыка тууралуу сөздү баштадык эле. Бул сөздү анданыраак уланталып, азыр оркестр боюнча сөздү уласак, мына оркестрге дагы күйлөрдү жазуу боюнча бул дагы бир чоң маселе да. Кийинки убакта ушул жагынан дагы кандайдыр бир өксүктөр бар да. Муну оркестрге жаздыруу боюнчабы? Ооба. Оркестрге жазуу, күйлөрдү оркестрлештирүү. Күйлөрдү оркестрлештирүү. Бул эми менин оюмча бизге эч ким кара элек, кайрыла элек да бул боюнчачы. Жок, мына мисалы үчүн окуп аткан эле ушул жаш композиторлорго ошол ыкмаларды, ошол техниканы үйрөтсө болот да. Оркестрге биз негизи баардык эле мына бизде окуган балдардын баары эле мына дипломдук ишинде сөз оркестр үчүн чыгарма жазышат. Деги эле ушу 5 жылдын ичинде жаш композитор кайсы жанрлардын баардыгын өздөштүрүүгө мындай бир толук мүмкүнчүлүк жетет? Бизде эми ар бир курста, мына биринчи курста жөнөкөй формадан баштап аягында ушу санаталык, эң татаал форма деп коебуз, ушу санаталык формага чейин баардык формаларды өздөштүрүшөт. Анан ошондой эле болушунча ар кандай жанрларды камтыганга аракет кылабыз. Биз азыр мына ошондой көлөмдүү жанрдагы сиздин дагы бир чыгармаңыз бар. Бул соңку фортепиано үчүн жазылган концертиңиз. Азыр мына биздин режиссер койду ушул чыгарманы угалы. Бул чыгарма Композиторлор союзунун 75 жылдыгында биринчи жолу аткарылды эле. Фортепианода эл аралык конкурстардын лауреаты Айша Кудайбергенова жана Асанкан Жумахматов атындагы академиялык симфониялык оркестр аткарган, дирижёру Кыргыз Республикасынын эл артисти Рахатбек Осмоналиев. Thank you.
Урматтуу радио көрөрмандар, күн чубак уктуруусунда Мукаш Абдыраев жана Таштан Эрматов атындагы сыйлыктардын лауреаты композитор Таалай Доронов жана шакирттери белгилүү композиторлор Муктар уулу Ишенбек, ошондой эле ушул консерваториянын студенти Керимбаев Элиман бар. Студиянын телефондору 39-16-10 жана 0705-65-66-10. Мына ушул телефондорго кайрылып, түз биз менен байланышсаңыздар болот. Биз маекти уланталы. Мына бүгүн мен айттым, шакирттериңиз да келди деп, биз сөздү Ишенбекке берели. Ишенбек бүгүнкү күндө элибизге таанымал белгилүү обончу композитор катары билебиз. Мына мындан бир 2-3 жыл мурда болсо керек, дипломдук ишиңиз аткарылып, чоң бир концерт болду эле консерваторияда. Мына өзүм барып мен жаздым эле, абдан бир жакшы ийгилик менен өткөн да. Андан бери убакыт өттү, кандай чыгармачылыкта жаңылыктар бар? Ооба, саламатсыздарбы? Эми 2 жыл ары ойлоп көрсөк 2-3 жыл өтүптүр, андан бери да аракет кылып жазып атабыз буюрса. Анан эми көбүнесе азыр ошо обондорго басым жасап, обондорду көбүрөөк жазып калып атам. Анан чоң көлөмдүү чыгармаларга эми азырча убакыт эме болбой атат да. Убакыт болсо буюрса жазабыз деген пландар бар, ойлор бар. Анан үстүнө композицияны бүткөндөн кийин албетте ошондой чыгарма жазбасаң да болбойт экен да, унутуп да калат экенсиң. Ал үчүн көп жазыш керек экен, убакыт атайын отуруш керек экен. Агайды окуп жүргөндө көп техникаларды үйрөттү, колдон келишинче аракет кылып моундай жаз, тигиндей жаз деп. Эми ошондон агайдан үйрөнгөн кичине немелерибиз бар, ошону менен буюрса пландар бар, жазабыз деген. Мына биз билген жана жакшы бир жаркын обондор жаралбадыбы? Алар мына кыргыз радиосунан эле эмес, башка радиолордон, теле концерттерден көп аткарылып берилип жүрөт. Бул обондор ушул композитордук окууга келгенге чейин жаралдыбы же кийин жаралдыбы? Бул обондор композицияны окуп жүргөндө жаралды. Баардык эми обон композицияга чейин да жазчумун, композиторский факультетте окуганга чейин обондор жазып эме алгам, бирок ал обондорду кийин өзүм укканда өзүм уяла турган. Эмнеге? Себебим жанагы кыргызда жакшы сөз бар да, бөдөнөнү сойсо да касапчы сойсун дегенчи. Анан бирок элге жагып кетти. Ар бир кесиптин өзүнүн мүмкүнчүлүгү, өзүнүн мындай эч кимге айтып бере алгыс бир сонун жөндөмү бар экен да. Анан мен ушул композицияга окуп калганым абдан сүйүнөм, абдан жакшы болгон да. Мен үчүн азыр аябай өзүмдү элестетем, чоң жаркын келечек күтүп тургандай да. Себеби деталдарын, себеби музыка жазуунун ыкмаларын үйрөнүп калдык. Дагы улам убакыт өткөн сайын өздөштүрүүгө аракет кылат экенсиң. Анан себеби обон жазуу, элдин көбү эле айтат обон деген оңой деп, бирок чоң агай деле абдан айтчу, килтиген симфониялык чыгарманы мынан төрт эле такты, беш эле такты обон түзөт. Эң главный негизгиси обонду жакшы табыш керек, теманы абдан жакшы табыш керек. Темаң жакшы болбосо чыгармаң канчалык өнүктүрүп ошондук кылып жазсаң да темаң жакпаса болбойт деп. Анан ошол агай өзү кыргызстын кайрыктарына кыргызча жазганга аракет кылып, бизге да ошондой кылып үйрөтүп, моундай кылып жазасың деп. Анан ошол шүгүр, ошону окуп, композицияны окуп калгандан кийин азыр эми обон жазганда көбүрөөк жеңилдирди. Сөз айта кетейин, мен биз баарыбыз тең эми Алтынбек Жаныбековдун мектеби деп койсок болот. Ошол кишиден мен билим алгандан кийин албетте биз баардыгыбыз ошо негизи эле ошо бизде музыкада ушундай сөз бар, Жаныбековдун школасы деп айтылат да. Ошо агайыбыз ушул Жаныбековдун композитордук мектеби эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Эми биринчиден башкалардан айырмаланып турат. Бул эми кандай десем, муну материалды иштеткенден сезилип турат, өнүктүрүүдөн. Анан мен баягы дипломдук ишимди көргөзгөндө ошол мезгилде Глухов деген киши иштейт эле бул жерде, композитор алды. Борис Глухов. Аны чакырып алып туруп, аны айтканда бул Жаныбековдун дейт өзүнүн бир мектебинин өзгөчөлүгү бар деп ошондой айткан болчу ошол киши. Себеби дейт башкалардын мектеби менен салыштырганда Жаныбековдун да баягындай, мындайча айтканда, баягы энергия топтолуп келип, анан бир жерге келип жарылат да. Музыкада бир ошондой кульминация, бир кульминацияны бир ошо агайда укмушумдуктудай кылып жасайт эле. Ошонун баягы ошо агайдын методикасын да биз да колдонгон үчүн мен ойлойм ушу ийгиликтерге жетсе керек. Биринчиден, экинчиден агай дайыма элдик музыкага, элдик фольклорго, элдик интонацияга абдан маани берет эле. Ошондуктан мен да ошол өзүмдүн окуучуларыма сөз айтам да, музыкаңар деген мындай абстрактный болбосун, элге жакын болсун, элге түшүнүктүү болсун жана элдик фольклорго, элдик музыкага таянгыла деп.
Бул ким Ишенбек сиздин класска келгенде кандай эле азыр кандай болду? Баа чыгармачылыкта. Ишенбек албетте, албетте өстү. Бой кичке өстү. Башында бул башында келгенде чын айтуу керек, нотаны баягы оркестр үчүн иштегенде ноталар туура эмес жазат эле. Биз бул аябай көп иштедик, аябай көп нерсени оңдодук. Эми албетте ойлогон ойду кыстаган турмуш дегендей Ишенбектин мындай ар кандай шартка байланыштуу отура албай атса керек, болбосо бул Ишенбек дагы көп чыгармалар жазыш керек эле. Темалары жакшы. Темалары жакшы. Бул анын үстүнө бул Ишенбектики дагы бир өзгөчөлүк нерсе, бул Кыргызстандын гана эмес, Кытайдагы кыргыздардын да көп биз укпаган, биз билбеген көп темалар, кайрыктарды билет да. Ошол нерсени да мен ошо Ишенбектин өзүнөн сурагым келип атат да, айырма бар бекен бул Кыргызстандагы кыргыздардын кайрыктары менен тигил жактыкы? Айырма бар, көп эле бар. Ошону кайсы жагынан айтасыз? Эми айырма абдан чоң. Бизде эми кытайлык кыргыздарда илгерки нукура кайрыктар калган, нукура кайрыктар сакталып калгандай эле ошондой түшүнөм да мен. Анан ал Кыргызстанда эми жакшы, кыргызча илгерки сонун Затаевичтин китептеринде кыргызча обондор кармалып калган, жазып калган ноталары. Жазылып калган, жазылып калган. Анан баарыбир эле биздики менен кичине айырмасы бар да, окшобойт. Мен ушул боюнча өзүмдүн оюм да, бизде деген все таки баягы Кыргызстанда мына тегеректеги кошуналардын таасири күчтүүрөөк болсо керек бизгечи. А буларда болсо мындай биягы эми улуу Кытай эли турат, булар алардын музыкасын көп деле таасири, буларга эми таасир бере турган болсо уйгурлардын эле кичине музыкасы таасир этпесе, булар таза бойдон сакталып калган да менин оюмчачы. Илгерки нукура кыргыздын кайрыктары. Анда бүгүн угалы Ишенбектин өзүнүн аткаруусунда бүгүн өзү аткарып берет айрым ырларын, мүмкүн жаңы ырларынан алып келгендир, угалы. Урматтуу радио көрөрмандар, биздин студияда Мукаш Абдыраев жана Таштан Эрматов атындагы сыйлыктардын лауреаты композитор Таалай Доронов жана шакирттери белгилүү композитор Муктар уулу Ишенбек, ошондой эле консерваториянын студенти Керимбаев Элиман бар. Биз азыр Ишенбектин аткаруусундагы ырга көңүл буралы. Эми ошол композицияда окуп жүргөндө алгач жазган обонмун ушул Жүрөк сыры деген. Бул эми белгилүү ыр азыр. Экинчи шыйпат курс, экинчи даярдоо курсунда жазган. Анан ошолорду азыр эми мүмкүн болсо ошондон баштайм. Сөз обону өзүңүздүкү? Сөз обону өзүмө таандык. Угалы. Мен сени жүрөктүн сезбей арзусу баспай ашуусу өтмөкмүн
мен сени көрбөсөм өмүрдүн сезбей өмүрдүн сезбей өмүрдүн сезбей таттуусун өтмөкмүн сени көрбөсөм өмүрдүн сезбей өмүрдүн сезбей өмүрдүн сезбей таттуусун жашоом сезбей таттуусун баракелде баракелде урматтуу радио огурмандар биз азыр мына Мухтар уулу Ишенбектин аткаруусунда өзүнүн ырын уктук рахмат сизге мына азыр ушундай ырларды угуп атып ой келип атат да вокалдык чыгармачылыкта кандайдыр ушул жакта мындай бир талант көбүрөөк сыяктанат да мүмкүн кийин опера жазарсыз эми буюрса аракет кылабыз мен эми башында вокалда окуп калгам да билим алып калгам вокалдык вокалдык билимиңиз да бар ооба караколдо училищада окуп жүргөндө вокалдан билим алгам андан кийин бишкекке консерваторияга элдик ырдоо же академиялык академиялык вокалда эмне үчүн ал жактан бияка кеттиңиз ал жакта окууну бүтүп анан келдим бияка анан келип анан улуттук консерваторияга тапшырып анан кийин таалай мырза мына ушул ырларды биринчи сиз уктуңузбу же сизге угузбай эле эфирге берип жиберишти мен чынында агай ооба айтчу да силер обондорду көп жазып отуруп алсаңар оркестрга ким жазат көптөгөн жанрлар менен иштешибиз керек убакыт жок убакыт аз жетишпей калды да көп убакыт дагы жетишпей калды көп убакыт калып калды туура айтат мына Ишенбек окуп жүргөндө ырларын чын айтсам мен уккан эмесмин бирок кээде туруп туруп эле жоголуп кетет эле анан каякта жүрөт десе тойлордо жүрөт деп ойлонуп калат элек да анан кийин кийинчерээк мына Ишенбек бүтүп кеткенден кийин мен тойлорго барабыз баардык эле жерде карасам Ишенбектин ыры деп эле ыр аны ошондо билдим Максат Кыштобаев деген ырчы аткарып жүрөт азыр ооба анан ушул көрсө Ишенбек аябай кооз жакшы ырлар жазчу экен анан Ишенбек кийинки чыгармачылыкта мүмкүн кайсы бир баягы көлөмдүү жанрларда кайсы жанрда өзүңүздү элестетесиз эми мен албетте ушу оркестровый дагы мен көбүнесе ошо аспаптык музыкага көп отургум келет себеби мен ойлойм агайыңыздын композиторлордун ооба биздин агайдын көп музыкасы аспаптык чыгармаларда чыгармалары көп да ооба анан композитордун да жөндөмүн өстүрө турган ушу аспаптык чыгармалар деп ойлойм да себеби композиторлордун күчтүү композиторлордун баары аспаптык музыканы көп жазышкан да себеби аспаптын мүмкүнчүлүгү кенен айта турган оюңду кенен айтасың ооба абдан мүмкүнчүлүк көп да ошол үчүн композиторлордун көбү ошого жазат болуш керек деп ойлойм да ал эми ушу билим алып жүргөндө азыр деле кийин окууну бүткөндөн кийин деле ушул мындай артка кылчайып карап агайыңыздын кайсы баягы композитордук мектебинен кайсы сапатын көбүрөөк алдым деп ойлойсуз агайдын композиторлук мектебинен биз теманы өнүктүрүү жагы абдан жакшы эң жаккан ошол болду себеби азыр деле башка музыкаларды укканда сразу биздикине өзүбүздүн алган билимибизге салыштырабыз да сразу ушу айырмаланат да себеби агай абдан музыканы деген улам өнүктүрүп улам чыңалып барып жарылып кайрадан толкун сымал болуш керек деген көп айтчу да толкун сымал болуш керек музыка кечкиле бир түз чөлдө кетип бараткан төбөдөй болгон музыканы жазбагыла депчи ал болбойт себеби эл тажап кетет депчи себеби музыка деген живой болуш керек жандуу болуш керек деп анан сразу ошону элестетем анан мен эң жакшы алган мектебинен алган жагым ошол музыканы өнүктүрүү жагын анан аспаптарды оркестрде аспаптарды колдонуу жагы жөндөмү абдан сонун экен абдан жакшы колдонуп мисалы азыр да оркестровый музыкаларды укканда көп жерде мындай аспаптарды колдонгондо сразу айырмаланат да сразу түшүнүп калам бул жерин мындай бул жерден да айта кетиш керек мына Ишенбек ошо окуп жүргөндөгү жазган чыгармаларын кийин конкурстардан сыйлыктарды утуп алган ошон бул өзү унчукпай отурат скромно ошону айтпайсызбы ошондо айта кетсек болот э мына кайсы бир жылдары бир композитордун арасында кароо санак болгон ошондо Ишенбек мына бир байгелүү орундардын бирөөнү утуп алган симфониялык чыгармасы боюнча өзү ушул жөнүндө өзү айтып берсе болот э симфониялык поэма деп биз мен консерваторияны бүтүп атканда өзүңүз баягы дипломдук ишиңиз дипломдук ишимде өзүңүз табар башынан аягына запись кылып
ушул радионун алтын фондун алып келдиңиз. Анан ошол кезде агайдын мектебинен бүтүп аткан кезде ошол кезде симфониялык поэма менен бүткөнбүз. Анын негизги темасы ошо кытайлык кыргыздардын овондорунан, кайрыктарынан алганбыз. Абдан соң ошондо мен мурунда кайрыктарды, элдик овондорду иштеткенди да билчүмүн үстүндө. Мен ойлочумун баардык овондун баарын эле алып келип бүт баарын жазып чыгат. Анан мен агайга 4-5 овондун нотасын алып келгем, алып келсем бүт баарын ойноп, ойно деди, ойноп көрүп, жок, можурабайт деди. Анан бирөөнү ойноп атсам, угуп туруп, кайра ойночу деп анан ойносом, моонуңдун 4 эле тактысын алабыз, моле 3 эле тактысын моону кошобуз, болду, калган жери жарабайт. Эң композиторскийден эң сонун чеберчилик ошондо экен да, көрсө иштете билгенди теманы. Ушул 4 сап кайрыкты, 4 сап кайрык менен илтиген симфоникалык поэма жазып. Абдан жакшы симфониялык поэма болгон бул чыгарма, ошо сиздин дипломдук концертиңизде ооба чоң ийгилик менен аткарылган эле да. Дагы бир чыгармага кезек берели, Ишенбектин аткаруусунда кайсы чыгарманы угабыз? Эми элдин баары эле айтат да, баягы сен эле жүрөк сырын, сени көргөндө эле баягы жүрөк сыры, анан арзуурун элестетебиз деп, андан башка овондорун жокпу дейт элдер. Анан айтам, элдердике эми айтып коюш керек болот, эл журтка ушул жерден бир кайрылып кетким келип атат. Кудай буюрса мен 10-10 ашык, 12-13 овун бар башка дагы, анын көбү угулбай жүрөт элге. Анан ошону угуза турган мүмкүнчүлүк келе жаткан жылдын май айы, апрель айы, март айларында буюрса чоң көлөмдө авторлукта концерт берген даярданып атабыз. Өзүмдүн жүрөк сыры деген белгилүүдүн атынан жүрөк сыры деген концерт берейин деп атам. Ошол кезде мүмкүнчүлүк болсо барыңыздар, ошол кезде жаңы овондорду дагы угасыздар деп, азыр дагы мурдардалып жүргөн арзура деген сөзү жана обону өзүмө таандык арзура деген ырындарды тап берейин. Секетим неге минтип кетпей калды, сезимдин күл жайнаган таласынан, көздөрүм жалгыз сени тандагансың, дүйнөдө сансыз гүлдөр арасынан, көздөрүм жалгыз сени тандагансың, дүйнөдө сансыз гүлдөр арасынан. Каралдым неге минтип кетпей калдым, каректин дал ортосу карасынан, жүрөгүм жүрөгүңдү тандагансың, дүйнөдө сансыз жүрөк арасынан, жүрөгүм жүрөгүңдү тандагансың, дүйнөдө сансыз жүрөк арасынан. Көйкөлүп көлдө сүзгөн ак кусымал, көрүндү толкундардын арасынан, көңүлүм жалгыз сени тандагансың, дүйнөдө көп сулуунун арасынан, көңүлүм жалгыз сени тандагансың, дүйнөдө көп сулуунун арасынан, дүйнөдө көп сулуунун арасынан. Баракелди, баракелди. Муктар уулу Ишенбек арзу ырын аткарды. Урматтуу радио угармандар, күн чубак уктуруусунда Мукаш Абдыраев жана Таштан Эрматов атындагы сыйлыктардын лауреаты композитор Таалай Доронов жана шакирттери белгилүү композитор Муктар уулу Ишенбек, ошондой эле консерваториянын студенти Керимбаев Элеман бар. Бизге байланышка чыгууну каалагандар үчүн 3916-10 жана 0705-6566-10 телефондору сиздердин кызматыңыздарда.
Биз эми кийинки шакиртиңизге сөз кезегин узаталы. Мына мен айтып кеттим, Керимбаев Элеман деп. Бүгүнкү күндө консерваторияда окуйт. Элеманбы? Ооба. Экинчи курстун студенти. Көрүнкү атында музыкалык окуу жайды бүтүп келген, абдан келечекте көптү үмүттөндүргөн композитор. Буюрса, Элемандын атын көп угасыздар. Келечекте. Буюрса. Эми Элеман бул композитордук мектепке бардык эле келе бербейт. Себеби өтө татаал, өтө түйшүктүү кесип, өнөр. Анан атайы ушул кесипти тандап консерваторияга келгенден кийин демек ошондой бир талант болсо керек да. Саламатсыздарбы биринчиден. Агайым айтып кеткендей эле ушул Мурат Али Куренкеев атындагы музыкалык окуу жайга окугам. Биринчи ошол жактан билим алып, ал жакта агайым айткандай эле музыкалык композиция бөлүмү бар болчу да. Ошондой сабак катары өтүлбөй, кружок катары өтчү. Ошол кезде биздин орус агайыбыз бар, ошол жакта Денис Алексеевич деген, ошол агайдан билим алып, ошол жактан баштапкы композициянын бир баштапкы жолу башталган. Андан кийин ошо кызыгып агайга бияка 4-чү курсту бүткөндөн кийин мен болсо духой бөлүмүн бүткөм да. Кайсы аспап? Фаготту ойночумун өзүм. Фаготист болуп. Азыр ойнойсузбу? Ооба. Азыр да ойнойм, бирок көп болду уже. 2 жыл болду ойнобой калганыма. Андан кийин композиция бөлүмүнө биринчиден ошол агайым сунуштаган. Барып ошол жакта агай менен ошол жактан өзөсүң деп, дальше чоңоюсуң деп. Ал кандайча сунуштап калды? Демек бир кайсы бир чыгармаларыңызды көрдү го? Ал кезде бизди агай андай чыгарма жаздырбачу эле да. Эчтеке жаздырбай эле биринчи бизде слуховой анализ деген сабак болчу. Ошол агай бир ырларды угузуп, анан ошондон бир өзүңө жаккан бир жерин баягындай угуп ойнобу деген бир ушундай метод бар болчу. Ошону көп колдонуп, анан ошондо айткан да, ушул композициянын эң биринчи бир баштапкы эмеси бул сен ырды угуп ойношуң керек деп мага ушундай жол менен көрсөткөн да. Андан кийин ошол менен көп иштеп, анан кийин ошол агайым биринчи жолду консерваторияга тапшырганда ошол айткан да, биринчи ошол жака барып окуйсуң деп. Ал эми таалай Доронтун классына барыш дагы өзүңүз чечтиңизби же кандай? Албетте өзүм чечкем. Биринчи уктуруулар болгондо, экзаменге тапшырайын деп атканда, биз агайга келген, мен биринчи өзүм тааныбай эле агай ушул жака ушул жак деп класс жазылып туруптур консерваторияда, ошол жактан келип эле класста агай отуруптур. Анан мен келдим, бир бүт элек чыгармамды алып келгем да. Анан келип толкунданып ойноп, ойной албай ушун жүдөп отургам да. Ошондо эсимде калыптыр. Анан агай эме кое турчу деп, анан өзү ойногон да, ошо эсимде бар. Ошондо айткан, мен чыгармаң мага жакты, аябай жакшы экен, экзаменде жакшылап көрсөт деген. Анан дагы 1-2 жолу келдим, анан экзамен болду, экзаменде жакшы көрсөттүм деп ойлойм, жакшы көрсөткөм. Андан кийин агайыма өзүм айткам, сизге келейин деп айтып, анан сунуш агайым да макул болуп, ошо мен азыр 2-чү курста окуйм. Жакшы экен. Таалай мырза, эмнеси жакты? Темалары? Мен эми азыркы жаштардын көбү эле кандай десем, мына элдик музыкадан алыстап кеткен. Алыстап. А вот Элемандыкы мен байкашы болушу элдик музыканын арасында ошол атмосферада чоңойгон жигит да. Анан карасам музыкасы абдан мындай. Элге жакын. Элге жакын, абдан темалар абдан кооз, ушунчалык жагымдуу. Эми нукура талант экени көрүнүп турат. Мен ошондуктан анан Элеманды ошо ошол мага келип калды экөөбүз. Баягы кыргыздар сөз бар го, жылдызыбыз күйүшүп дегендей экөөбүз мынтип чогуу. Азыр жакшы ийгиликтерге жетип атат. Мына жакында эле өзү айтып берсе, мына көп концерттерге катышып жүрөт. Ошол соңку концерттер, соңку мүмкүн сынактар болуп аткандыр баягы композиторлор арасында. Соңку сынак ушул жайында эми Ысык көлдүн четинде болду. Ысык көлдүн четинде бизде лагерь болду ошол жерде. Лагерден бизге мындай сунуш болгон да, ошол жака барып 10 күндүн ичинде ошол жакта бизде Камбар Календаров деген биздин агайыбыз болду, композитор. Ошол бизди баштап барды ошол жакта. Ошол жактан консерваторияда окуган бардык музыканттар барышты да. Андан кийин барып ошол жактан бир музыка жазуу деген, музыка кыргыз музыкасын өнүктүрүү болчу да, Кыргыз Кайрык деген. Алтынай эже деген бар, Абитекова, ошол эже баштаган да. Ошол жактан барып бир жакшы бир чыгарма жазылды да, аяктан дагы ошол талапка ылайык кыргыз кайрыктары кошулду,
кыргыз инструменттери кошулду, баардык кошулуп ошол жакшы бир чыгарма болду. Ошол жактан да көп нерсени үйрөндүм деп айтсам болот. Азыр ошол жакта жазылган чыгарманы угабызго? Жок, азыркы уга турган чыгарма бул биринчи курста ошол агайымдын жардамы менен жазылган чыгарма болду. Чогуу жазып үйрөнүп аткан баштапкы биринчи жарым жылдыктын жыйынтыгы болгон чыгарма да. Баян күй деп аталат. Ошол чыгарманы кимдер аткарып атат? Айган Иштекенова, Бегимай, Рыспек кызы Бегимай деген скрипкада ойно. Уга аланда. Биз мына азыр урматтуу радио көрөрмандар, композитор Таалай Доронтун дагы бир шакирти Керимбаев Элемандын Баян күй деп аталган чыгармасын уктук. Биздин студияда Таалай Доронов өзүнүн шакирттери менен отурат. Биз маекти улантабыз. Биздин телефондор 39-16-10 жана 0705-65-66-10. Эми Элеман, мындан тышкары дагы чыгармалар жазылып аткандыр. Кайсы жанрларда жазылып атат? Мындан кийин дагы чыгарма болгон. Биринчи курста 3 чыгарманы аракет кылгам жазганга. Андан кийин экинчи чыгарма флейта жана фортепиано үчүн жазылган чыгарма болгон. Ошол менен биринчи курсун аяктаган. Азыркы учурда мен өзү аспаптык чыгарма жазганды жакшы көрөм. Көп агайым болбой эле романс жаз деп айтат. Агайыңыздын жолун улантып. Аспаптык чыгарма жазган мага өзүмө жакшы ыңгайлуу деп айтсам болот да. Азыркы учурда ушул ошо окуу башталгандан бери квинтет жазып атам. Ошол деревянный духовой инструменттерге, ошол деревянный духовой инструменттин ичинде билсеңиздер керек, жыгач үлүм аспаптар. Ошолорго азыр агайым экөөбүз жазып баштадык да. Ошонун үстүнө иштеп атабыз. Эми үлүм аспаптар өзүңүзгө тааныш да. Өзүңүз дагы ойногонсуз ал аспапта. Дагы кайсы аспаптар ойнойсуз? Фортепианода ойнойм, жакшы деп айта албайм, бирок ойнойм да. Колуман келишинче ойноп аракет кылам. Анан ошол фаготту ойночум, азыр болсо кыргыз улуттук кыргыз инструменттерин үйрөнгөнгө аракет кылып атам. Азыркы учурда сыбызгы менен чопочорду азыр ошо үйрөнүп атам деп айтсам. Жакшы. Демек кийин баягы элдик музыка багытында дагы жакшынакай чыгармалар жаралат экен буюрса. Кудай буюрса. Ийгилик болсун. Деги эле мына ушул жаштардын дагы көз карашын уккум келет. Азыркы күндө кыргыз композиторлорунун жаратып аткан чыгармаларын угуп деле жүргөндүрсүздөр, көрүп жүргөндүрсүздөр. Кайсы жанрлар мындай угулбай атат, кайсы жанрлар жазылбай атат? Азыр көбүнүс ушу вокалдык жанрдан романс жазылбай атат, көп жазылбай атат да. Анан аспаптык жанрлар
көп эле ушу оркестровой чыгармалар көп жазылбайт. Оркестровойдо чанда эле ушу жакшы жазгандар эле агай баштаган эле белгилүү эле композиторлор жазып атат. Көп жаштар көп жазбай эле, көп жазылбайт. Анан ошо вокалдык жанрда ушу романс, мен ойлойм, романс абдан жакшы жанр да. Бүт айта турган ойду кенен бере турган. Бирок аны көп жазылбай, көп угулбайт элечи. Элиман ага, бул мына азыр студентсиң да, ошондуктан баягы студенттер арасында деле мындай концерттер көбүрөөк болот, сынактар көбүрөөк болот. Ошол кезде кайсы чыгармалар, кандай чыгармалар көбүрөөк аткарылып, кандай чыгармалар, кандай жанрлар мындай бир көмүскөдө калып атат? Азыркы учурда мен ойлойм, эстрадага көп басым жасалып атат да. Биринчиден эстрада музыкасы бул популярдуу музыка. Ошондуктан мен ойлойм, ошо эстрадага өзүңүз кызыкпайсызбы? Албетте кызыгам, ошол музыканы жазам. Жана айткандай эле электрондук музыка деп сүйлөшкөдүкпү? Ошол тема боюнча айтып кетейин сизге. Электрондук музыка бул западтан деп коет ба, Европадан келип, батыштан келген музыка. Баягы музыка эмес, ошол программа менен иштешет да азыр көбүнчө. Бул композиторго бир жеңилдик да, ошого кирип кетпестен ошону колдонуп жакшы бир жолун таап алса, ал жакшы эле нерсе да. Ага башоту менен кирип кетсе нота жаза албай калат. Агайым ошону дайыма айтат да, сүйлөшүүдө айтат, кол менен жазыш керек. Биринчи сонада пропускать через пальцы деп коет да, ошону көп айтат. Сабак болгон сайын ошол жөнүндө сөз айтат. Ага болбой эле баягы азыркы замандын талабына ылайык электроника даяр да, даяр нерсе. Ойнойсуң, ал болсо жазат да өзү. Биз ага көнбөстөн агайым, мен агайыма кошулам ушул жерден. Кол менен жазганды үйрөнүш керек. Кол менен биринчи жазып, андан кийин кандайдыр бир тез иштеш керек болсо, анда ошол нерсени колдонсо болот деп ойлойм да мен. Мына азыр жерден мен да айтып кетейин бир кошумча. Менде бир студент бар эле, бир убагында анан ал ушу башка бир окуу жайдан келип, бизде анан мага беришти ушу баланычы. Анан бир жарым жылдай окуду ошол, анан нотаны билбейт эле. Ишенесиздерби? Нота билбейт, бирок пианода жакшы ойнойт эле. Сулук менен барычы. Анан бир жолу айттым, мен үч киного музыка жаздым деп, музыкаларын коюп берди, эми бир укмушумду. А бирок жазганга келгенде жок. Жаза келгенде мына 8 так мелодия жазылбайт эле да. Бирок көрсө ошонун баарынын программасы бар экен өзү. Даяр нерсе. Даяр эме менен иштейт экен. Ал ошол аябай мыкты өздөштүрүп тур. Анан кинолорго музыка жаз. Үч киного музыка жаздым деп. Ал ошондой композиторлор азыр көп. Бар экен, ошондор көп экен да. Анан эми бул дагы бир мен үчүн табышмак да. Мына азыр мен окуучуларыңыздын айткандарын угуп отуруп, баары бир баягы устаттын жолу менен кетип аткандай таасир калтырды да мага. Кандай дейсиз? Эми мен бир жагына сыймыктанам ушу. Мен баягы мен да ошо биринчиден ошо мугалим болгондо мен биз деле баягы убагында студент болгонбуз. Мугалим үчүн абдан сыймыктана турган нерсе экен, эгер өзүңдүн окуучуларың бир ийгиликтерге жетсечи. Мына убагында мына Ишенбектин деле, мына Элемандын деле мына концерттер, чыгармалар аткарылса, мен кадимкидей сыймыктанам. Мен баягы мугалим катары да буларга бирнерсе үйрөттүм депчи. Албетте. Эми мына биз окуучуларыңыздын чыгармачылыгынан кичине болсо дагы маалымат алдык. Кийинки соңку чыгармачылыгыңыздан өзүңүздөн дагы маалымат алалы. Кандай чыгармалар жазылып атат? Мен ушу акыркы жолу акыркы жазылган чыгармаларым ушу баягы Айтматов жана Чыңгыз Төрөкуловичтин баягы юбилейине карап ушу композитордун баары чыгарма жазышкан. Мен дагы ушу Гүлсарат аттуу симфониялык сүрөт жазгам. Андан кийин бул чыгарма аткарылды, концертте аткарылды, концертте аткарылды. Андан кийин ушу класс баттары үчүн сюита алда аткарылган. Мына буюрса дагы ушу жакында концерт болот, ушу ноябрдын баштарында, ошондо да аткарылат болуш керек ошо. Андан башка азыр эми мына вокалдык жанрда аз иштеген үчүн мен азыр романстын үстүн иштеп атам азыр. Эмне үчүн опера же болсо эми аспаптык музыкага жакын болгон деген балеттик музыка жазбайсыз деген да суроо жазылат экен да. Эми тажрыйба мол, убакыт келди дегендей. Эми мына опера, балет жазыш абдан эле көп убакыт талап кылат да. Бул ошо биринчиден. Экинчиден билбейм, бизде эгерде ушул боюнча бир талап боло турган болсо, мындай заказ боло турган болсо иштейт элек. Анан эч ким бул боюнча эч ким мындай конкурс деле болгон жок,
эч ким бул жөнүндө сөз деле болгон жок, ошондуктан ушул жанрлар калып кетти болуш керек. Ал эми композиторлор арасында баягы чет мамлекетке барып педагог композиторлордун арасында чет мамлекеттерге барып тажрыйба алмашуу деген болобу? Ушундайлар барбы азыркы учурда? Совет учурунда көп эле. Совет учурунда көп эле илгери. Азыр эми кандайдыр программалар менен барбаса мындай деле бизде мына жаш музыканттар, мына жаш композиторлор барып жүрөт. Менин билишимче Мусай Баласагын деген жаш композитор иштеп жүрөт. Бизде ошол аяк бияктар көп барып жүрөт. Анан ал бийима ошо же программаларда ошо жаштарга көбүрөөк көңүл бөлүнөбү билбейм. Ал эми мына композитордук чыгармачылыктын баягы бүгүнкү күндөгү нугу багыты кандай болуп атат дүйнөлүк масштабтан караганда? Кайсы жакта ооп бараткандай? Эми дүйнөлүк жөнүндө мына өзүбүздүн уккан эле азыр эми маалымат көп да. Маалымат көп. Негизи билбейм, менин оюмча кайра ушу классикалык багытка кайра ыктап атышат го менин оюмчачы. Себеби бул классика деген классика экен. Түбөлүктүү. Түбөлүктүү нерсе экен. Баягы мода деле баягы айланып айланып кайра кайтып келе берет дегендей мына бир убакытта бир мезгилде угулбай аз аткарып калган чыгармалар кайра кызыгып пайда болот экен да. Мен ойлойм ушу азыр деле ушу традициялык классикалык музыкага көбүрөөк кызыгуу пайда болуп атат да. Ал эми жаш композиторлордун арасында кандай багыттар кандай болуп атат? Эми багыттар ар кандай болуп атат. Аракет кылып колдон келишинче жазып атабыз, жазып атышат. Анан көбүнчө эле азыр эми ошо современный стилди көбүрөөк современный жазганга көбүрөөк аракет кылышат да. Радиодон да дагы жакшы, кыргыз радиосунун автонун ыраазычылык айтсак болот бул жөнүндө. Атайын дүйнөлүк классикалык музыкалардын, кыргыздын оркестровый классикалык музыкаларынан дайыма атайын убакыт чыгарып берип турат. Атайын концерттер барбы? Атайын концерттер мен дайым угам. Ушу концерттерди укканда азыркы музыкалар менен салыштырганда көп эле айырмасы бар да. Албетте, албетте. Современный музыка деп агайым экөөбүз постоянно ошо сабак болгон сайын сүйлөшөбүз. Современный музыка деп агайым мындай мага түшүнүк берген. Современный деген бул эл менен чогуу жүргөн музыка дейт да. Заманбап музыка. Заманбап музыка ошо элдин арасынан чыккан музыка ошол дайыма современный болуп кала берет деп. Буну агайыма мен агайымдын агайы Жаныбеков агай айткан экен да. Мен ошого көбүнчө таянам. Көбүнчө мага ошол жагат да, ошондой. Ошону эски элдин эл эмнени укса ошол продукцияны бериш керек. Ооба. Эми быйыл өзүңүз билесиз, Талай мырза, Кыргызстан композиторлор уюмунун 80 жылдыгы. Мына ушул 80 жылга карата бир топ концерттер өттү, сынактар өттү. Мына жакында эле оончулардын арасында дагы сынак жүрүштү ырлар арасында, ырлардан. Ушул уюм боюнча өзүңүздүн дагы пикириңизди уксак. Эми азыр композитор уюму азыр активдүү иштеп жатат. Негизи мына былтыр эле ушул юбилейдинке карата былтыр эле концерттердин көпчүлүк концерттер болгон. Ошолордун акыркылардан болуп Шубин мектебинде ушу кыл аспаптар үчүн жазылган чыгармалар аткарылган. Анан быйыл дагы мына ушу айта кеттим, ушу октябрдын аягы, ноябрдын баштарында дагы ушу бир нече симфониялык чыгармалардан дагы көлөмдүү чыгармалар дагы болуп аткарылат экен. Анан башка дагы менин оюмча камералык аспаптык, камералык вокалдык чыгармалар аткарылат го. Ошо эми композитор уюму азыр активдүү иштеп атат, эч кандай кыйынчылыкка карабай. Эми илгери чыгармалар көп жазылчу эле, себеби ал мезгилде мамлекет тарабынан бир кандайдыр бир сунуштар бар эле, жардам болот эле, гонорар деген бар эле, ал эмес калемакы деген. Азыр эми калемакы деген жок, азыр ошо композиторлор көбүнчө баягындай өздөрү кызыгып эле өздөрү күчү менен жазып калышты. Фанаттар. Ал эми мындай бир жеке ишкерлерден, жеке мекемелерден мындай сунуштар болобу? Ушундай чыгарма жазып берсеңиз, же болбосо мисалы үчүн ар бир эле мекеме өзүнүн гимнин жазып калбадыбы азыр? Эми гимн боюнча болуп калат, сунуштар болуп калат ар кандай мекемелерден. Ал эми бизде кээ бир композиторлор дайыма ушу киного музыка жазып ошодон мындай пайда көргөндөр бар бизде. Биздин Кыргызстанда гана эмес, ошондой эле мына жаныбыздагы ушу коңшу республикалардан дагы сунуш болот экен. Мен ушуна караганда мен
мына Мырзалы Жыйынбаев деген таланттуу жаш композитор билесиздер. Ошол көбүнчөсү ушу казак ушу киного жемиштүү иштеп атат абдан. Жемиштүү өзүбүздө дагы иштеп жүрөт, анан андан башка дагы көп казак режиссерлор көп кайрылат экен, казак кинолорун көп жасайт. Мен билишимче. Мына ушу композиторлорунун 80 жылдыгы деп калдык. Ишенбек, сиз дагы мүчөсүз. Мына ушул уюм. Анан кийин кыргыз композиторлорунан баягы көп уккан композиторлор барбы? Кыргыз композиторлорунан көп уккан композиторлор бар. Мисалы, Мурат Бекбегалиев агайды көп угабыз. Агайымды окуп жүргөндө атайын ушу стилин кандай жазат деп атайын дисктерин, музыкаларын алып алыкчубуз. Азыр деле бар сактап жүргөн. Калай Молдовасанов атабызды угабыз. Насыр Даулесов атабызды көп. Кыргыз композиторлорун себеби атайын ушу кайрыктарды кандай иштетти биз үчүн абдан кызык да. Көп угушубуз керек да. Угабыз аны. Мага жаккан кыргыз биз сиз сурадыңыз угасызарбы деп. Мага жаккан кыргыз композитору ушул Калай Молдовасанов атабыздын чыгармаларын уктум да көп. Окуп жүргөндө себеби Манастын кайрыктары бар да аякта, э? Өзүңүзгө жакын. Ошолду көп уктум. Андан кийин Аскар Төлөевдин агайыбыздын симфониясын уккам. Аябай ошол таасир берген да. Эмнеси менен жакты? Биринчиден кыргызча жазылган ал. Кыргызча баягындай, бирок формасын мен ал кезде форманы билбечимин. Бирок ошол мага бир жүрөгүмдө бир нерсе калтырып кеткендей сезилет да. Ошол дагы азыркы күнгө чейин мен унуткан эмесмин да ошол музыканы. Аябай жүрөгүмдө калды. Албетте угуш керек, себеби чыгармачылыкты өстүрөм десеңиздер ошондо чоң залкар композиторлордун чыгармаларын дайыма угуп туруш керек. Анан мына ушундай композиторлук мектепти каалаган балдар бардыр балким, мына бизди угуп жаткандар болсо кандай кеңеш айтар элеңиз? Эгерде мүмкүн сиздин классыңызга келем дегендер бардыр. Эми албетте бизге келиш үчүн биринчи кезекте ушу музыкалык билим болуш керек. Мына музыкалык орто окуу жайын бүтүш керек. Училище болобу, же болбосо 11 жылдык мектеп интернат бар Андараев атындагы. Анан калганы эми китеп кызык болуш керек адамдачы биринчиде. Кызык болуш керек, анан композитор болом деген мына берди мен окуучуларым отурат. Бул деген абдан чоң эмгек. Абдан буга көп чыдабайт. Анан көп ойлойт ушу композиция баягы оңой бир эмеде көргөндөр да бар да, бунун артына чоң эмгек жатат. Бир ырды жазып берсең сахнага чыгып кетем деп. Анан баягы бат эле атактуу болом деген адам жаңылышат. Жаңылат. Абдан түйшүктүү оор кесип, бирок абдан кызыктуу кесип деп айтат. Албетте. Мына биздин уктуру дагы соңуна келип калды. Бардыңыздарга, убакыт таап келгениңиздерге мен ыраазычылык айтам. Чыгармачылыгыңыздарда мындан ары дагы жаңы-жаңы ийгиликтер, жаңы ырлар, жаңы симфониялык чыгармалар жарала берсин, аткарыла берсин, жаңыра берсин. Бар болуңуздар. Урматтуу радио көрөрмандар, сиздер Кыргыз радиосунун күн чубагы уктуруусунан Калай Молдовасанов атындагы Улуттук консерваториянын композиция кафедрасынын доценти Мукаш Абдыраев жана Таштан Ерматов атындагы сыйлыктардын лауреаты композитор Таалай Доронов жана шакирттери Ишенбек Мухтар уулу Керимбаев Элиман менен болгон маекти уктуңуздар. Алып барган Гүлмира Кулжабаева, режиссердик кызматта Асан Алиев жана Адилет Артыкбеков болду. Саламатта болуңуздар.